Салам, достор! Силер KG Топ 5 каналындасыңар жана сиздер менен мен, Өмүрбек Нурдинов. Азыркы учурда мен үйдөмүн, ден соолугум, Кудайга шүгүр, жакшы. Мага колдоо көрсөтүп, жылуу сөздөрдү айтып жатканыңыздарга чоң рахмат. Албетте, YouTube каналды жаап, башка иш кыл деген дагы сунуштар түшүп жатат. Жок, мен YouTube каналымды жаппайм, тескерисинче, силерге дагы жаңы форматтагы контенттин үстүнөн иштеп жатам азыр. Бирок эми эч кимге тийишпейм, эч кимдин абийирин ачпайм деп сөз берем. Ал эми бүгүн болсо мен силерге өзүмдүн «Кетсең кетчи» аттуу ырымды тартуулайм. Бул ырды мен жалгыз чыгарып, жалгыз жаздырган эмесмин. Мага Мыскал Майрамбек кызы аттуу актриса кыз жардам берген. Айта кетчү нерсе, Мыскал азыркы учурда өзүнүн «Кара кыз» деген YouTube каналын ачып, блогерлик кесип менен дагы алектене баштады. «Кара кыз» каналына ссылканы видеонун описаниясына калтырып коем. Сөзсүз түрдө Мыскалдын каналына катталып кетүүнү дагы унутпагыла. Жана ошондой эле «Кетсең кетчи» ырымдын MP3 форматын көчүрүп алгыңыз келсе, мен көчүрүү ссылкасын видеонун описаниясына сөзсүз түрдө калтырам. Менин каналыма дагы катталып, бул видеого лайк басып, ыр силерге жактыбы, жаккан жокпу, өз оюңарды комментарийге калтырганды унутпагыла. Өмүрбек Нурдинов feat Кара кыз, «Кетсең кетчи». Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Күн сайын гүл берип, гүлдөрдүн түрүн берип, көкөлөтүп, эркелетип, сүттөй аппак сүйүү берип, пицца, суши алып берип, ооруп калса дары берип, жүрөгүмдүн жарымы деп каалагандын баарын берип, сүрөтүнө лайк басып, комментке сүйөм деп жазып, менин сүйүүм эң таза, белгилечүмүн баса. Ойлонуп көрсөм, азыр жүрдү көздү май басып, эмне деген ал азап болду сүйүүбүз каза. Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Сүйүү деген эмне, сүйүү деген? Мен жолокко ишенбейм. Сен сүйүп көрдүң беле? Жок. Сүйүү сенин оюңча? Бул жөн эле бок. Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Айтмандарын аткарып, тарын ичи баттарып калсын деп сүйүп карап, караңгыда берип жарык, белектерди жаадырып, күлсөм мен да каткырып жүрүптүрмүн бактылуу, арнап ырдын саптарын. Жомок бүттү акыры, жерге түштүм акырын. Кетсең кетчи, жакыным, ыйласамбы бакырып, жалынсамбы чакырып, кетти ойлор чачырап. Берчи үндү катуураак, ыр жазайын батыраак. Кетсең кетчи, кайра кайтып келемин деп ойлобо. Кетсең кетчи, мендеги жалооручу сезимдерди козгобо. Сүйүү деген эмне, сүйүү деген? Мен жомокко ишенбейм. Сен сүйүп көрдүң беле? Жок. Сүйүү сенин оюңча? Бул жөн эле бок. Сүйүү деген эмне? Мен билбейм. Сүйүү деген? Мен жомокко ишенбейм. Сен сүйүп көрдүң беле? Жок. Сүйүү сенин оюңча? Бул жөн эле бок. Бул ырда эч кандай сүйүү жок, негизи эле жашообузда сүйүү жок. Бир адамга болсо болду көңүл ток, калганы жөн эле бок, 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 бок. Бул ырда эч кандай сүйүү жок, негизи эле жашообузда сүйүү жок. Бир адамга болсо болду көңүл ток, калганы жөн эле бок, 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 бок. Ау, тамаша.